Karasu rayonundagı nomer 11-ci Manas atındagı orto mektepte köp жылдан бери окуучуларга компьютер жетишпей өспүрүмдөр информатика сабагын практикалык негизсиз өтүп келишкен. Бул мектепке келечек үчүн билим берүү долбоорунан 21 дана компьютер, 6 проектор, 2 тармактык коммутатор жана башка жаңы технологиядагы жабдыктар алынып берилди. Учурда мектептердин китепканаларында тайын электрондук бөлүмдөр ачылып, жаңы эмеректер менен дагы камсыздалды. Албетте, мисалы үчүн бир эле сабак даярдайсың, 3 класска сразу бир эле сабагың постоянно жаныңда дегендей, телефоныңда болот, компьютерыңда болот, а беркинде кагазда отуруп ийган чагылышым керек эле деген маселе жок. Бардык барагым жаныңда десем болот да. Балдар мектептен чыгып, сабактан сырткары, мисалы эртең мененки класс саат 1:30 чыгат го, ошол мезгилде келип, сабактар аткарып алышат, тапшырмалар аткарып алышат. Азыр өнүккөн замандын талабына жооп берген китепкана болуп саналат да бизге. Ал эми мугалимдерге дагы биз азыр өзүбүз издеген китептер таба албайбыз чынында. Себеби бизге жетишсиз китептер. Ошону азыр интернеттин жардамы менен биз алып мугалимдерге өзүбүз даярданып, окуучуларга ошону жеткирип бергенге аракет кылып жатабыз. Бул долбоордун алкагында Ош облусу боюнча 330 мектепке 6972 компьютер, 1982 проектор жана башка заманбап техникалар алынган. Мындан тышкары шаардагы 2 педагогикалык коллежге дагы берилген. Көп жылдан бери келе жаткан көйгөй чечилген айткан мугалимдер сабак берүүдөгү түйшүк жеңилдегенин жашырбайт. Жетишкендиктер менен биз аябай кубанып отурабыз, себеби 2025 жылы бүткүл дүйнөлүк эл аралык балдардын окуучулардын билим жетишкендиктерин баалоо программасында биз жакшы ийгиликке жетешебиз деп сүйүнүп отурабыз. Кубанып атабыз. Бул жерде бул бир эле окуучулар эмес, бул жерде биз мугалимдерибиз, бүгүнкү күндө мугалимдерибиз аябай кызыгып кирип, анан баардык баягы миң уккандан бир көргөн дейт го. Көргөндө балдардын бүгүнкү күндө технологияны, компьютерди жакшы кызыгышкандыктан аябай жакшы жыйынтык берип атат. Дүйнөлүк банктын каржылоосундагы бул программа өлкөдөгү 1200 мектепте ишке ашып, 25 миңден ашуун компьютер алыскы аймактарга дагы жеткен. Билим берүү тармагындагы эң ири эл аралык долбоор 2025 жылга чейин уланат. Учурда 4 багыт боюнча ишмердүүлүгүн жүргүзүп, мугалимдердин билим деңгээлин жогорулатуу үчүн окутуу дагы өткөрүлөт. Азыркы учурда жумуштар активдүү фазасында жүрүп жатат. Жакынкы айларда ошол 56 миң мугалимди окутуу боюнча да жумуштарыбыз башталат. 8 миң мугалимибиз бул STEM предмет мугалимдери, 36 миң мугалимибиз санариптик сабаттуулук боюнча билимдерин жогорулатышат. Бул мектептер 2019-2020 жылдары атайын критерий негизинде тандалып алынган. Биринчиден бул ошол мектеп авариялык эмес абалда болуш керек. Мектептердин компьютер менен камсыздоо көрсөткүчү жок же төмөн болуш керек. Ошондой эле тоолуу анан чек аралык аймактарга басым жасалган. Ушундай бир нече критерий негизинде тандалып алынып 2020 жылы бул тизмет түзүлгөн. Мына эми тендердик процедуралар бүттү. Биз өткөн жылдын аягында ушул жеткирүү берүү жумуштарын баштадык. Азыр толук бардыгы ошол биздин объектилерге жеткирип, установка жумуштары бүттү. Азыр биздин студенттерибиз, окуучуларыбыз пайдаланып жатышат. Билим берүү министрлигинин бюджети 29 миллиард сомдон өткөн жылы 49 миллиард сомго чейин өскөн. Анда мугалимдердин айлыгы көтөрүлүп, социалдык мекемелердин курулушу жанданган. Айтсак, өлкөдө 2 жыл ичинде 191 социалдык объект курулуп, анын 90 мектеп болсо, 25 балдар бакчасы пайдаланууга берилген. Учурда билим берүү тармагын толук кандуу реформалоо үчүн концепция даярдалып жатканын жаңы министр билдирген. Абдумалик Базарбаев, Эркин Бакиров, Оштова.